Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Ош шаарынын жаңы муниципалдык күрөш залын көрүп чыкты. Республикалык бюджеттин эсебинен курулган муниципалдык күрөш залында спортчулар үчүн бардык керектүү шарттар түзүлүп, машыгуу жана спорттук мелдештерди өткөрүү үчүн зарыл болгон жабдуулар коммуналдык жайлар менен камсыздалган. Мындан тышкары Министрлер кабинетинин башчысы Ош шаарындагы Дельфин жаш өспүрүмдөрдүн дене тарбия клубунун базасында курула турган жабык бассейн жана фитнес борборунун долбоору менен да таанышты. Бассейн условиясы. У нас спортивный мероприятие.